Соңғы жылдары үрей ұшырған жол транспорт қырсықтары көп қатталуда. Мұның себебі айдаушылардың жол ережесін білбегендігі, ылдамдықты белгіленген шенден ашыра айдағаны жана жол инфраструктурасы да себеп болуда. Жол қырсықтарын азайту үшін айыппұлдың суммасы көтерілді. Жол ережесін одыны бұзғандар айдаушылық күйелігінен ажыратылады. Жана башка ескертулер менен жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо боюнча башкармалыктын кызматкерлери байма-бай рейдтерди уюштуруп айдоочуларга эскертип келүүдө. Тилекке каршы адам өмүрүн алган жол кырсыктары байма-бай катталып келет. Статистикага таянсак, күнүн орточо эсеп менен 20га жакын жол кырсыгы катталса, 28ге чейин адам жабыркап, 2 адамдын өмүрү кыйылат. Жалпысынан акыркы 10 жыл ичинде Ички иштер министрлиги 67 миңден ашык жол кырсыгын каттап, анда дээрлик 9 миң адам каза болуп, 100 миңден ашууну ар кандай жаракаттарды алышкан. Жылдын 10 ай аралыгында Баткен облус аймагында 210 жол кырсыгы катталып, кесепетинен 24 киши каза болгон. Баткен облусунун аймагында 2023 жылдын 10 ай аралыгында катталган жол кырсыктары боюнча маалымат берип кетсем, 2023 жылдын 10 ай аралыгында 210 жол кырсыгы катталган. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 17.6% кыскарган. Былтыркы жылы 255 жол кырсыгы катталган. Ошондой эле жол кырсыгынын кесепетинен каза болгон жарандардын саны былтыркы жылы 34 болгон болсо, быйылкы жылы 24, 10 адамга кыскарган. Ошондой эле жол кырсыктарынын кесепетинен денелерин ар түрдүү жаракат алгандардын саны былтыркы жылы 415 болгон болсо, быйылкы жылы 339, 18.3% кыскарган. Ошондой эле бул жол кырсыктарынын себептери болуп, азыркы учурда айдоочулардын жол эрежесин так сактабагандыгынан, ошондой эле биздин жолдор жаңы болгонуна байланыштуу ылдамдыкты сактабай, ошол жол кырсыктарынын көп себептери ошол ылдамдыктан көп катталып атат жол кырсыктары. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча башка башкармалыктын тапшырмасына ылайык облус аймагында байма-бай рейдтер уюштурулуп келет. Рейдтин жүрүшүндө мыйзам бузган унаалар айып короого токтотулат. Алардын көпчүлүгү автокырсыкка кабылган жол эрежесин одоно бузган, автоунаанын терезелерин мыйзамсыз караңгылаткан. Ошондой эле ылдамдыкты белгиленген чендден ашырып айдаган айдоочулардын унаалары. Бул жака основной эмелер келет. ДТП менен ДТП'дан түшкөн машиналар келет. Еще мас айдоочулардын машиналарын бул жака алып келебиз. Документтери просроченный машиналар келет. Ушул стоянкага коебуз. Буларды ошо штрафтар бар болсо, штрафтарын төлөгөн моментте чыгарып кетсе болот. Соттон эме берсе, жанагындай сотто бүтүп токтом берсе, ошонун негизинде машиналарын чыгарып кетсе эле болот. Ошондой. Өткөн жылы президент Садыр Жапаров Ички иштер министрлигине жол кырсыктарынын алдын алууну күчөтүүнү тапшырган. Мамлекет башчысы акыркы убакта үрөй учурган жол кырсыктары көп катталып, өмүрлөр кыйылып жатканын жана жарандардын өмүрү баарынан кымбат экенин белгилеп, коопсуздукту камсыздоону күчөтүүнү талап кылган. Мындан улам Ички иштер министрлиги жол кыймылынын кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иштеп, жол транспорт кырсыктарынын алдын алууга аракет кылып жатат. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча башка башкармалыктын берген маалыматы боюнча өстүздөгү жылдын январь-июнунда республиканын аймагында 3000ге жакын жол транспорт кырсыктары катталган. Өткөн жылдын январь-июнуна салыштырмалуу мындай окуялардын саны 1.3% азайды. Деген менен акыркы учурларда үрөй учурган жол кырсыктарынын видео сүрөттөрү байма-бай интернетке тарап, талкуунун чордонунан түшпөй келет. Өзгөчө жылдын экинчи жарымында күнү куруу эмес жол кырсыктары катталууда. Жол кырсыктарын болтурбоо максатында үстүздөгү жылдын 8 мартынан тарта жол эрежесин бузгандардын айдоочулук күбөлүктөн ажыратуу кайра экзамен тапшыруу жана айрым айыппулдарынын суммасын 15 миң сомго чейин көтөргөн мыйзам күчүнө кирген. Мындан ары жол кыймылынын белгиленген ылдамдыгынан ашса,
Мас абалында уна башкарса же айдоочулук күбөлүгү жок кишиге айдатса, кылмыштын курамы жок, бирок адам өмүрүнө коркунуч келтирген жол эрежесин бузса, каршы тилкеге чыгууда куалап өтүүнүн эрежелерин сактабаса, патруль унаасына баш ийбесе, патрульдун кыймылына артыкчылык бербесе, мамлекеттик номурун атайлап жашырса же анын бирөөсү жок жүрсө, төмөндө белгиленген жол белгилерин бир жылдын ичинде 3 жолу бузса айдоочу экзамен тапшырууга жиберилет. Бул эрежелерди бузгандарга карата айып пулдун көлөмү 15 000 сомго көбөйтүлгөн. 2023 жылы Кыргызстан кырсыктарды азайтуу багытында маанилүү кадам жасады. Республика биринчи жолу 2027 жылга чейин жол кыймылынын коопсуздугун улуттук стратегиясын кабыл алган. Анда чиновниктер кыргызстандыктардын өмүрү менен ден соолугунун артыкчылыктуу экенин моюнга алып, жол кырсыктарынын санын азайтуунун эң маанилүү чарасын сапаттуу жана коопсуз инфраструктураны түзүү экенин белгилешет. Айбегим Набиева, Абдуламит Абдыманнапулу, жаңылыктар.